Мынакей, жанакы Полот полбон салып аткан күрөң ат экен. Ушул дагы сатылат экен. Октябрьский. Мен улуттук спорттун экинчи Ютуб каналына тартып атамын, маалыматны берип өтсүн. Ат ээси жанымда турат. Ака, бул атты айтып өтөлү эми. Бул ат несинен, жашынан баштайлыбы? Боло берет. Жашы 3 асык, кудай кааласа. 3 асык болду. Анан мен алганда ушу кунанды алгам да, кунандан мыштап өтүп атканда. Ошондон бери ушул Октябрьскийде? Ооба, ошондон бери Октябрьскийде. Улагы деле баягындай кирип атат, кирип барып атат эми, өтө баягы чачырабаса дагы жарап атат. Үйүрү жакшы, былтыр бир 20дай беде үйүрдө жүрдү. Кулундары түшүп атабы? Кулундары түшүп атат, кудай кааласа, түшүп баштады кулундары. Жакшы түшөбү экен? Кулундары сонун түшүп атат э, кулундардын сүрөттөрү эми бар. Если каалаган адам болсо, таштайм. Макул, таштап койсоңуз, кошуп коебуз. Анан жанагы Полот эке салып аткан ат ушул да? Ооба. Кичине бир эки салып неме кылчу да. Чоңдугу чоң. Канча бар бою? 1,70 точно бар да. 1,70 бар. Жакшы экен. Буту, колу, ден соолугу жакшыбы? Буту, колу, ден соолугу, ичип жеши баардыгы жакшы, айыбы жок. Мунун теги кыргыз орус аралаш деп аттыңызбы? Ооба, ошо мен алганда ушу энеси баягы ушундай чоң бейкен, ошону көрсөткөн, бирок атасын ушу кыргыз деген да. Ошентип алгам мен. Ушундай аралашма экен депчи. Жакшы экен. Баасы канча? Баасы жөнүндө эле бир 600 000 деп койсомбу деп атам да. 600 кеми бар. Ооба, кеми бар. Анан ошо келип көргөндөр болсо дагы, сүйлөшүп беребиз. Мындай чуркагандары жакшыбы, жеңилби? Чуркагандары жеңил. Оозу, башкарганы? Башкаргандары өтө жакшы. Тоо ташка минилгенби? Ооба, тоого минилген. Почти кыргыздай эле болуп калыптыр да. Кыргыздай эле болуп калды. Ошол ошо жайлоодо жүрдү, үйдө кыргыз аттардай эле болуп эле, эч баягынтип эле артында жүрүп жакшы карады. Жакшы экен. Анда телефон номерди айтың. Телефон номер 996. +996 771. 22. 22. 76. 76. 42. 42. Whatsappта барбы? WhatsApp бар ошо номерде. Башты карачы чоңдугун. Мына айгыр коемун же болбосо ушуну алып, улагы деле бар деп атат. Топтун ортосуна жетип алып, папурустан күйгүзүп турам дегендер болсо, көргүлө. Жылып жылып барат турат дейт. Жанагындай жайпап чачып барбаса дагы барат экен. Нөл эмес дейт, кыскасы. Айтып өтөйүн, мен дагы айткан сөздөрүн унутуп калгандарым. Мага ошентип айтып атты башында. Анан калганын дагы келип көрөсүңөр. Буту, колу, туяктары, тирсеги, ич жактары, кабырга, бели, бою да бийик экен. Ары жака айдачы, иним, айдап ары бери буруп койсун, атты көрөбүз. Түшүдө эми кайрычы, аттын оозун көрсөтчү. Ары жака бур эми, сол жагын, бери жака. Бул жака көздөй какчы атың. Жаман жоон экен бирок. Болду, эми жогору кел бул жака. Бери жака кайра. Ушул экен. Мунун кулундарын дагы көрүш керек экен, кандайча. Болду, жарайт, иним, келе бер.